Саламатсыңар, урматтуу жолдоштор. Бүгүн биз силермен кайрадан кыргыз элинин Манас баатырлык эпосу жөнүндө көрсөтүүлөрүбүздү улантабыз. Мен силерге мурда айткандай, мен Сагынбай Орозбаковдун вариантынын негизинде 5 томдуу кара сөз түрүндө роман жазгам. Мына алар бүт баардыгы силердин көз алдыңарда турат. Бул 5 томдуу роман. Мунун баары мен Кыргыз Республикасынын Билим берүү академиясынын текшерүүсүнөн өткөрүп, азыркы учурда бул китептер мектеп программасына кыргыз адабияты сабагында Манас эпосун окууда, үйрөнүүдө кошумча окуу куралы катары сунушталган. Мындан тышкары мен мектеп окуучулары үчүн Манас эпосун окуу жеңил болсун үчүн мындай кылып жумушчу дептерлер 8 жана 11 класстын окуучулары үчүн иштеп чыктым. Алар дагы азыркы учурда мектептердин программасына киргизилген. Ошондой эле мен өзүбүздүн баатырлык эпосубуздун 2-бөлүгү болгон Семетей эпосу боюнча азыркы учурда роман жазып жатамын. Семетейдин 1 тому бүткөн. Азыр эми Семетейдин 2 тому үстүндө иштеп жатамын. Ошондой эле мен биздин Манас эпосу боюнча жазылган 5 томдуу романымды орус тилине котордум. Жана орус тилиндеги китебимди жана кыргыз тилиндеги китебимди атайын интернет сайт ачып eposmanas.com деп ошону ошол сайтка өзүмдүн китептеримди сатуу үчүн койдум. Ким кааласа ошол жерден менин китептеримди сатып алса болот. Мындан тышкары мен азыркы учурда бул Манас эпосубуздун мындан ары дагы даңазалоо максатында азыркы учурда мен өзүмдүн видео роликтеримди, ушул YouTube'дагы видео роликтеримди орус тилинде да чыгарып жатамын. Күн сайын жана бул видео роликтер орус тилиндегилер дүйнөнүн 112 тилинде субтитрлер менен кошулуп жатат. Bunun özü dünyanın kaysı yerinde adam жасабасын, ал өзü bilgence, düşüngөн tilde bizim Manас эпосу уга алат, көрө алат дегенди түшүндүрөт. Ошондуктан силер эгерде мүмкүнчүлүгүңөр болсо өзүңөрдүн алыскы, жакынкы, чет мамлекеттерде жашап жаткан туугандарыңарга, досторуңарга, жакындарыңарга ушу биздин видео тасма жөнүндө айтып берсеңер, Манас эпосун жайылтууга өзүңөрдүн салымыңарды кошкон болот менен. Мына менин кыскача айтайын дегеним ушул. Эми болсо силердин уруксатыңар менен мен өзүмдүн романымды окууну улантсам. Эң туура чечим кубанып кетти күйөнүш. Биз кыргыздарды чаап, мүлдүрүп, аял кыз келиндерин күн өздөрүн кул кылалы, калгандарын Анжиянга, Кашкарга, Артылта кууп салалы. Булардын ташталканын чыгарып, билин койбой кырып, бизге экинчи кыйыктык кылбай тургандай кылалы. Буга менин эч каршылыгым жок, жылмайды шооруп. Ошондуктан токтоосуз түрдө аскерлерди жыйнагыла. Шооруп кандын буйругуна ылайык аскерлер кыргыздар менен чабышууга даярдана баштады. Анын элин ичинде Кенжүт деген жерди жердеген, аттын ордуна кызыл куйрук, кызыл нар минген Татала деген журтту жалаң гана төбөнү багып, оокатын өткөрүп жүрүшөт. Кышында төбөлөрдү
тоғы айдап жіберген таталықтар алардың артынан бармайды. Өлер шөпті тап жеп, жан сақтап, өзіменен өзі көйіп жүре түседі. Таталардың күншығышындағы Малайда да бір топ шорық дүниелі жашайды. Ошол татала еліне жана башка халкына шорық кыргыздардын келген жөнүндө кабарды салды. Анын чакырыгы боюнча 290 000 жоокер жыйылды. Алардын арасындагы чечендер деген баатыры, Утуккан аттуу балбаны, Күйөнүш Жеймен аяры бар. Бул чоң кол менен чаталак ашуу бел менен, ар түрлүү сонун эл менен шорық кандын кызыл туу асабасы жалбырлап, алтын купа добулбас, какса угулуп каңгырлап, тартып келней бапылдап, дап кактырып дапылдап, сурунайы чымылдагы чыйылдап, кыргыздарга каршы жолго салды. Колдо кыргыз, кыпчак, шорық манга караган, тоо менен ташка тараган, калмак менен маңгул, жөөт менен тартса, жөнсүз арбын калча, ынды менен сыябы, шаңкай менен жедигер, катаган менен тейиттин тили ар башка болгондуктан бири-биринин тилин биле албай, аңдаша албай алдырлап, аралашып тилмечи, сөз билдирип, балдырлап, аябай кыйналышты. Ушундай чоң колду топтогон шорық кандын 5 баласы бар. Анын 3-өө эркек, 2-өө кыз. Балдарынын эң улуусу 16,5 жаштагы Акылайдын оролгон кара чачы, саат салган топчудай келишкен кара кашы бар. Инжи түштүү, кыйгач каш, тамагынан көрүнгөн кара мейиз жуткан аш, колу күмүш зымындай, бели канжар кынындай, карагаттай көзү, канттан ширин сөзү бар. Көргөн адамды суктандырган Акылай кимдин болбосун колуна толот. Аскерлерди кыргыздарга каршы жиберип, шорық жортууга эртеси чыга турган болуп, үйүндө калды. Келечекте аткара турган иштерди ойлоно турганда, ага Акылай кызы черле басып келди. Кызым, мага кандай сөзүң бар? Деп мээримди сурады андан шорық. Ата, мен эмнегедир коркуп жатам, деп жооп берди Акылай. Мен түндө аябай кызыктай түш көрдүм. Ал кандай түш? Ата, түшүмдө түндүк тараптан сел, селдей көчүп жер, жер учурган жел келди. Жел келсе эмне кылайын? Манаска каршы аттанба, ата. Кызым, бул эмне дегениң? Деп таң калды шорық. Эмне себептен мен тентип келген буруттан коркушум керек? Жок, ата. Сен аларды тентип келген бурут деп чоң сүйлөбөгүн. Кыргыздар аябай күчтүү калк. Мен түшүмдө аккан селди карасам, ал жалаң кара баткак ылай экен. Сел карайлатып куткарбай каптап калды далайды. Анан бир да киши суу калбаптыр. Бул селге мен да батып калыптырмын. Ага агып суудан өлөрдө сенделип качып, алтын жалбырактуу чынарга араңдан зорго жеттим. Анын башына чыгып, жанымды аман сактап калыптырмын. Андан кийин эмне болду? Чынардын ачасында отурсам, сен жаныма келип калдың. Ошондо биз теректе кербелбей, кериде калдык, кербелбей. Былдын биздин ылдый жагыбызда кыяматтын өзү болду. Ташкындап, албуруктанган селде бүт элибиз кырылып калды. Атаке ойгонуп кетип, жүрөгүм чочуп айрылып, жүзөдүм жаман кайгырып. Алтайдан келген кыргыз, каңгайдан келген качкын деп, кыргыздарга асыла берип, жүрбөгүн тактан айрылып. Кызым эмне деп тантып жатат? Жени келди ичине шорық канды. Бешиктен бели чыга элек жатып, мунун кыйынсынганын карачы. Атаке, кыргыздарга асылба, тактан айрылып калбаңыз,
дегенім мұны. Не себептен мен Қырғызстарға асылбашым керек, не себептен тақтан айырылып қалышым керек. Қайдағы бір тентіп келген бұрыттардан қорқсам, анда мен неге қан болып жүрмін? Жоқ, қызым, мен сенде ақылсыз емеспін. Мен Алтайдан келген қырғыздарды Манасты баш қылып, Бақайын төш қылып, Жақыбын ширақ қылып, Аш-талқанын шығарып, аларды өзіме қаратып аламын. Маға баш ийбегендер чаап салып, қырғыздарға, ғылымдарға жете тұрған сабақ беремін. Алардың ешбірі біздің жерге мұндан кейін келбейді. Есі жоқ, қызым. Ачуысы менен ақыл айды қағып салуға ниеттенген Шорук жалбырап қарап тұрған қызын көріп, ачуысын басты. Жоқ, мен қызыма қатты тибейін. Ал азыр жаш, көптер сені түшінбейді. Анын көңілін ортпастан жылы жұмшақ сөйлеп, көңілін тыншытып қояйын деп кешкен қан қызынан сус сұрады. Айта тұрған сөзің шул элеби? Атаке, қырғыздарды Алтайдан тентіп келген бұрыттар, қаңғып келген қашқындар деп негесіз толытпай жатасың. Аларға өзің қатылып, елі жеріңден, тақтыңдан, бүт байлығыңнан ажырап қалбағын, атаке. Ұшыр жортқылыңды тоқтат. Қырғыздар саға тиісіп жатқан жоқ қо, атаке, деп жалбырап қарады атасына қалай. Көп менің башымды ортпа, қызым, қайрадан ачуланды Шоруктан. Сені неге шыға жатып, маға басшы, ақылман, білерман болып, қайсы түшті айтып жатасың? Мен саға басшы болған жоқпын, ата. Болғанын сен сырқытықтан сақтағанға әрекеттеніп жатам. Ей, келесі қыз, сен түшіңді тура емес жорыдың. Түшіңдегі сен жерімізге басырып келішкен қырғыздар. Ал эми көбісі Чынарға шыққанымыз, бұл Құдайдың бізге қолдау көрсеткені. Біз қырғыздарды толық ойдан чаап, жеңіп, Чынарға шығады екенбіз. Мен ошондон кейін өз елімде ғана емес, қырғыздарды да башқарады екен. Сенің түшің ушуларды түшүндүрөт. Есі жоқ, қызым, деп қағынып сілкініп, Шорук орнынан тұрып кетті. Ушундан кейін қам добул басын қағып, туға байрақ тағып, аскердің артынан қырғыздарға қарсы жөнелді. Бұл учурда Манас елі жұрты менен улуу Азыреттин кара тоосунда эч нерседен кабары жок. Кылымдын баары жем, кылганы жұртка эм, кайып берен 40 жылдан кайрат берип дем болуп, аркылган иши шарт, аттанып айкөл кан болуп, айтканы жұртқа дүң болуп, аскери 90 000 болуп, жан боруна артканы жакыт көкка дүр болуп, тынч жашап жатты. Шорукты Кудай уруп, өзү катылып, кара тегин жолу менен келип, Алтайда тыш жаткан кыргыздарга чабуул коюп, Нойгуттарды ойрон кыла баштады. Алар Ушпурдун айылын оңдурбай, окчуну чабышты. Бейшембинин чак түшүндө Шоруктун аскерлери аябай куруп, Кызыл Кыргынга калган кыргыз уругунун 7800 жылкысын алышты. Алардын айдап тийген жылкысы, кыруулашып ээлери, кулундары кишенеп, кайра качып ээлери, арбаңдатып, нар менен артынан куа келген. Ак балта баштаган кыргыздар Шорук анын аскерлерине колунан келишинче каршылык көрсөтүштү. Найсага адис, доого чың, атыша кетсе жоого тыл, Нойгут, Окчу, Думара ойрон салды калмакка. Алар душмандарды мылтык менен атышып, ок тийгендин баарысы коркурап келип жыгылып, короого сулап жатышты. Буга карабастан Шоруктун аскерлери элин чаап жатканын көргөн ак балта аябай ыза болду. Бул кандай болгон эл, таң калды. Биз анча-мынчаларга жеңилбеген баатырларбыз. Булар бизден да өткөн өздөр мыкты жоокерлер экен. Канчалык аракет кылсак дагы аларга алымыш жетпей жатат. Туура, алар сан жагынан көп. Бирок биз саны мындан да көп душмандарды жеңип жүргөн эмес белек.
Kant öyle bir şoğuruktu жеңе албай калалы. Каттуу чабуул койсок, анын аскерлерин жеңишибиз мүмкүн деп ойлонду Акбалта. Бирок канчалык аракет кылса да, нойгуттар саны жагынан көп болгон душманга туруштук бере алышпады. Аз болгондо 600 адам өлгөндө, алар качып келген жылкыдан кармап алып минишип, анжыянды бет алып, качып жолго киришип, айылы менен алайдан өткөнгө аргасыз болушту. Шоғырлықтың аскерinin көбі ары жақта құлынға қачқан биелерді тұтқынға әрекеттеніп жүргенде қырғыздардың дағалайы мұндан пайдаланып Керембінің қосы, Көлдөлөңдің тосы менен қырға шығып дұшмандардан құтылды. Арбын тәжіктер қысымына шыдабай Қылшайбай тоғға шыққан қырғыздың адис мергендері басқыншылардың қиласын қырдан атып жығышты. Элинин ушинтип шоғырлықтың аскерлерин тең келе албай жатканын көргөн Акбалтанын айласы куруп, жардам сурап Манаска барбаса болбой тургандыгын түшүндү. Мына урматтуу жолдоштор, биздин убактыбыз соңуна жетти. Мен силер менен коштошом. Кайрадан жолугушканча саламатта болгула.